Сапат — билим символу. Билим, илим асманында сабалап, бийиктикти, чексиздикти аралап, сапат жолу сан мезгилди карытып, 30 жылга бара жатат чамалап. Сапат бизге өлбөс бакыт сунууда, сапат булак акыл эске тунууда. Сапат ролу эбегейсиз чоң болду лицей, мектеп, университет курууда, аң сезимге нур жолдорду салууда, жамгыр сымал жүрөктөргө тамууда. Окуучулар, студенттер жаркырап, жүздөп, миңдеп жылдыз сымал жанууда. Акыйкатты көрүп турат ар адам, ак түбөлүк көрсөтөлү карадан. Аты заты куп жарашып сапаттын, өтө калыс сапатына караган. Адам деген сезим гүлдөп дилинде, ачылыштар айгай салып илимде, нак тулпарлар чуркап келет топ жарып, тарбиясы айкалышып билимге. Даяр бакыт качан эле келиптир? Нечен нечен тоскоолдукту жеңиптир. Келечекти көрө билген зор көсөм Чыңгыз Залкар бийик баасын бериптир. Улуулукту күзгү кылып каранган, иштери арбын, ийгиликтен жаралган. Жетишпеген бүлөдөгү балдарга абдан жакшы жеңилдиктер каралган. Тоо издесең, сапат деген тоомунда, ишенимдүү сүрүп келет доорунда. Чылк акылдын үлгүсүндөй, чындыгында эң алдыңкы орунда. Тапкан сымал тоонун мөлтүр булагын, тапкандар көп таза билим турагын. Келечектин кемеңгери аталган, билим берет миңден ашуун мугалим. Турмуш жолун, окуу жолун үйрөнүп, барчын сымал көк бетине күүлөнүп, аракеттер берекетин көрсөтүп, башкы орундар багынууда дүйнөлүк. Мезгил сызып, сан миң доорлор бүлүндү, мертин талбайт жалгыз гана билимди. Окугандар оттой жанып сапатта, бүт баардыгы кичипейил, билимдүү. Мен да, ал да, сиз да муну байкаңыз: сапат биздин түшүм толгон кампабыз. Түптүү жолу бузулбасын эч качан, түгөнбөгөн алкыштарды айтабыз. Даңгыр жолу бузулбасын эч качан, түгөнбөгөн алкыштарды айтабыз.